Элге жарнамалап жүргөн үчүн чоң рахмат. Рахмат, аке, рахмат. Элибизде той көп болсун, биз кызматта болойлу, э. Берге, мына баланы дагы бир кыздарып айтып кетейин. Ушул үлкөн дагы баягы Кытай жер кезинде дагы, мамлекетинде жашаса да, ушул бала дагы мына кыргыз деген канында бар экен. Мына өзүңүн тааныштырып, ушул атка ышкы, баягы кыргыз мемени сүйлөп жатыр. Мынакей, Кытайдан келген кыргыз бир тууганыбыз бүгүнкү Чаткалдагы Жомарт акебиздин аламан тоюнда ушул жерде күбө болуп турабыз. Ассаламу алейкум, палбан. Алейкум ассалам, ассаламу алейкум. 200 доллар кетти, меймандар. Кытайдан келгем, атым Урмат. Чаткалга көк бөрү, өзүм көк бөрү сүйөм. Кытайда да көк бөрү тартабыз. Ошону атайлап Бишкектен келип отурам Чаткал. Машалла, машалла. Той кандай болот экен бизде? Той сонун болот экен, абдан сонун. Түштүк тарапта? Жакшы экен. Жакшы. Тарапта. Машалла. Аламан чабып жүрдүңүз же беш-бешпи? Көк бөрү? Беш беш дайым. Аламан жаңы чаап баштадык, буюрса. Кытайдагы кыргыздар атка жакынбы? Бизге окшоп кадимкидей эле? Жакын эле, ооба, биз деле ошо ат чабабыз. Машалла, машалла. Кытайлык кыргыздарга салам айтасың, тууган. Рахмат. Нур Спорт каналынан. Ийгилик. Тынч аке. Рахмат. Мына ушу дагы баягы кыргыздын канында, ушул ата бабаларыбыздан калган канда бар үчүн бул Кыргызстанда, Казакстанда эмес, мына ушу Кытай жер кезинде дагы ушул улактарды Айда, чаап айда, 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 айда. Ушул үкөмө дагы ушул улакка Бишкектен алып келди. Рахмат ушул үкөмө дагы. Рахмат. Рахмат, аке. Ак бөрү ат менен мынакей Калышаянын палбаны Расул палбан алып чыкты. Расул, келчи, сага бир үлкөн микрофон берейин. Бери карап сүйлө, бери карап. Ассаламу алейкум. Бүгүн Жомартке балдарына жакшы той берип атыр. Ошо той кылабыз. Жомарткенин балдары ушу элге, динге кызмат кылган, Кыргызстандын керегине жараган патриот жигиттерден болсун. Баракелде. Мына Урматтуу чаткалдык туугандар, Бери жака туруп алың, бери. мына ушу улакты өңөрүп турган Кытайдан келген кыргыз бала экен. Канында ошо кыргыздын каны бар үчүн улакты көрөйүн деп атайын Бишкек шаарынан келди ушул бала. Кытайлык кыргыз бир тууганыбызга бир 10 000 деп бата берип коюңуздар. Уматың берсин. Амин. Азыр кетпей турабыз, кетпей турабыз. Үкөм, Кытайдын кайсыл жеринен болосуң? Атың ким? Кел, бир кыска нуска бир жакшы тааныштырып берчи. Себеп дегенде биз кыргыздар эң байыркы элденбиз, кыйындыктарда бийлеп жеңгенбиз дейт. Мына атайын жакшылыкка жар салып, кыргыздын салымына дагы бир баш кошуп мынакей, көк бөрү оюнуна келип отурасың. Кош келипсиң, үкөм. Ассаламу алейкум, кыргыз эл. Өзүм Кытай Кулжа шааты кыргыз айылынан болом. Атайын ушул көк бөрүнү көрөйүн деп, бул жактын көк бөрү абдан сонун болот экен. Рахмат той берген байкеге, той куттуу болсун. Ошол. Сага да рахмат баарыңыздарга. Азаматсың. Азыркы сорун Казакстанда иштеп жаткан досубуз Шекебаев Нурландын атынан 5000 сом мына кытайлык тууганыбыз таштап келсин. Ак күчүңөн. Шекебаев Нурландын атынан. Шекебаев Нурландын атынан Жомарт акемдин досу 5000 сом. Кытайдан келген кыргыздын намысын коргогон жигитибиз таштап берди, келиңиздер. Азамат, азамат, азамат. Кытайлык тууганды карап койгула, кытайлык тууганды. Сал. Сал, кытайлык тууган, сал. Үстүнө көлдөлөң кылып сал. Сал. Түстөп туруп сал. Эт жаныңан. Кыргыздын каны бар да. Шапканы тиштеп алып кетип атат болбо. Шапканы таштап койгук, болбон. Лайктан басып, каналга катталып, комментарийди алып, дуа кылып койгула. Сал, Кытайдан келген тууган, сал. Үстүнө сал. Орунбай бир алдырып бербейсиңби? Топок жерде, достор, дагы эле.